Саламатсыңарбы, балдар? Саламатсызбы. Маанайыңар жакшыбы? Ооба. Балдар, силер жомокту жакшы көрөсүңөрбү? Ооба. Анда эмесе мен силерге бүгүн «Арстан менен чычкан» деген жомокту окуп берем. Балдар, арстанды билесиңерби? Ооба. Ал кандай жаныбар? Чоң. А чычканчы? Кичинекей. Кичинекей. Азаматсыңар. Анда кунт коюп, жакшылап угуп тургула. Арстан курсакты тойгузуп, эс алганы чоң таштын үстүндө жаткан. Шашып бара жаткан чычкан айланып өтпөй, анын үстүнөн жөрмөлөп өтөт экен. Ойгонуп кетип, арстан чычканды шап кармап алат. Чычкан байкуш шашып бара жатканын айтып жалдырап: «Мен да сиздин керегиңизге жарармын, мени кое бериңиз», – деп ыйлап жиберет экен. «Кип-кичинекей болуп туруп, сенин колуңдан эмне келмек эле?» – деди да, ток болуп турганбы же боору оорудубу, айтор, кое берип жиберет экен тычканды. Бир күнү аңчылар арстанды капканга түшүрүп, кармап алышып, төрт бутун бууп, торго салып кеткенге даярдап коюшкан. Аны көргөн тычкан арстандын бутун дагы торду кырчып тиштеп үзүп, арстанды качырып жиберет экен. Арстан «Сенин колуңдан эмне келет эле?» деп айткан сөзүнөн уялып, ичинен тычканга ыраазы болот. А чычкан арстандын жакшылыгы үчүн аны ажалдан сактап калганына кубанып, жөрмөлөп жолуна түшөт экен. Балдар, чычкан кичинекей болсо дагы, арстанга эмне кылды? Жардам берди. Жардам берди. Жомок жактыбы силерге? Ооба. Эмне жөнүндө айтып бердим жомокто? Чычкан, арстан. Чычкан, арстан жөнүндө айтып бердим. Арстан кандай жаныбар экен? Чоң. А чычкан болсо? Кичинекей. Кичинекей жаныбар экен. Анда эмесе, балдар, эмки жомокко чейин саламатта калгыла. Саламатта калыңыз. Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн номер 67-токтому менен бекиген Кыргыз Республикасында 2021-2025 жылдары мамлекеттик тилди өнүктүрүү жана тил саясатын өркүндөтүү программасынын алкагында жасалган жума окуу сабагы.